Саламатсыңар балдар. Бүгін сілер менен жолыққаныма қуаныштамын. Бүгін біз сілер менен 7-ші класс биологиясының сабақтарын андан ары улантабыз. Біз бұға чейін ұшыл жануарлар дүниесінің хордалуулар тебі менен танышып келгенбіз. Ошол хордалуулар тебін андан ары улантабыз. Ошол хордалуулар тебінің ең ақырқы жоғырқы түзіліштегі классы бұл сүт эмүүчүлөр классы. Мына ошол сүт эмүүчүлөр классы менен бүгүн таанышабыз. Демек, сабактын темасы сүт эмүүчүлөр классы. Ал эми сабактын максаты төмөндөгүлөр. Сүт эмүүчүлөрдүн негизги өзгөчөлүктөрүн аныктап алабыз. Сүт эмүүчүлөрдүн сырткы түзүлүшүн талдайбыз. Жана сүт эмүүчүлөрдүн скелетин канаттуулардыкы менен салыштырып алабыз. Анда эмесе ушул максат менен кийинки сабагыбыздын маалыматтарына көңүл бурула балдар. Азыр силер экрандан көрүп тургандай, бүгүнкү күндө буга чейин дагы жер жүзүндө сүт эмүүчүлөр өтө кеңири таралып келген. Экрандан көңүл бурсаңар, кургактыктагы сүт эмүүчүлөрүн көптүрдүүлүгү. Бул сүрөт аркылуу ушул сүт эмүүчүлөр классына кирген жаныбарлардын көп түрдүү экендиги байкалып атат. Ошол эле учурда алардын формалары, алардын түзүлүштөрү ар түрдүү экендиги байкалат. Себеп дегенде, демек өзү айтып тургандай, адатта булар ушул формаларына, түзүлүштөрүнө жараша алардын албетте жашаган чөйрөлөрү, байырлаган чөйрөлөрү дагы ар түрдүү. Демек, ошол эле учурда кургактыкта гана ээлебестен сүт эмүүчүлөр классы ошол эле учурда ачык деңиздерде, дарыяларда дагы кездешет. Алардын арасында өзүңөр экрандан байкап тургандай дельфиндер, морштор, кашалоттор жана башка алып сүт эмүүчү деңиз жаныбарлары дагы кездешет. Булардын дагы формалары, түзүлүштөрү өзүңүздөр көрүп тургандай, булардын түзүлүштөрү, формалары сүйрүү. Себеп дегенде ошол суу чөйрөсүндө өздөрүнүн денесин суунун сүрүлүү күчүнө каршылыкты көрсөтүү үчүн ушундай формага ээ болуп келишет. Эми сүт эмүүчүлөрдүн негизги өзгөчөлүктөрүнө көңүл бурабыз балдар. Себеп дегенде биз жогоруда айтпадыкпы? Булардын өзгөчөлүктөрү абдан көп. Себеп дегенде булар эң жогорку түзүлүштөгү жаныбарлардын бири болуп эсептелет дегенбиз. Ошондуктан эң биринчи, демек, булардын көп түрдүүлүгү өтө көп болгондуктан бүгүнкү учурда бул жол менен 4000 жакын түрү кездешет. Ал эми булар эмне үчүн сүт эмүүчүлөр деп аталат? Себеп дегенде булар балдарын сүт менен багышат. Ошондуктан буларды сүт эмүүчүлөр классы деп аташкан. Ошол эле учурда адам баласы дагы бул сүт эмүүчүлөр классына киребиз. Силер билесиңер балдар, буга чейин жаныбарлардын кан айлануу системасына байланыштуу денесинин температурасы, бул жүрөгүнүн түзүлүшүнөн көз каранды деп келгенсиңер. Ошондуктан бул сүт эмүүчүлөрдүн жүрөгү 4 камерадан турат жана жылуу кандуу. Себеп дегенде карынчыгындагы артерия жана вена кандары аралашпаган. Себеп дегенде анын ортосунда өтө калың тосма бар деп силер билесиңер балдар. Андан кийинки өзгөчөсү бул дене температурасы адамдыкы сыяктуу эле, керек болсо адамдын денесинин температурасынан дагы жогору болуп эсептелинет. Бирок ошондой болсо дагы булардын денесинин температурасы, орточо температурасы 37 градустан 39 градуска чейин жетет. Андан кийинки өзгөчөлүгү бул денеси түк менен капталган. Көбүнчөсүнүкү. Ал эми жана биз жогоруда караган деңиз сүт эмүүчүлөрүнүн денеси тери каптоо менен капталган. Ошол эле учурда буларда дагы сүт, май, тер бездери кездешет. Сүт бездери жана жогоруда айтып кеткенбиз, биз сүт эмүүчүлөр классына таандык болгондуктан буларда сүт бездери бар. Тер бездерин айтып кете турган болсок, мисалы бизге белгилүү итти алсак, көбүнчө жай кышы эле, көбүнчө күн жылуу мезгилдерде булардын
тилдерин астыга сунуп, дайым акактап жүргөнүн биз көрөбүз. Себептегенде булардын түк жүндөрүнүн астында ушу май бездери да кездешет. Ошондуктан булардын денесин температурасы өтө жогору көтөрүлөт дагы. Ошондуктан булар ошондой курулушту аткара алышат. Ал эми булардын көбөйүшүнө дагы көңүл бурсак, сүт эмүүчүлөрдүн көбүнчөсү тирүү туйт. Бирок ошол эле учурда алардын арасында жумуртка туугандары дагы бар. Бул боюнча дагы биз кийинки сабактарда таныша алабыз. Ал эми дагы бир ушул өзгөчөлүктөрүнүн бири нерв системасы, анан сезүү органдары абдан жакшы өрчүгөн балдар. Себеп дегенде булар жытты, үндү алыстан уга алышат. Ошол эле учурда булардын нерв системасында ушул сезүү, карак куш алдыңкы мээлери жакшы өрчүп келе жатат деп айтсак болот. Ал эми ошол биз буга чейин кайсы бир жаныбарларды өткөндө биз тиштери бар жаныбарларды кездештирген эмеспиз. Кездештирсек дагы аларда тиштерин формасы, түрлөрү ар кандай болчу. Мисалы балыктарда акуланы карап өткөнсүңөр э. Ал эми бул сүт эмүүчүлөрдүн тиштерин формасы ар түрдүү, алардын аттары дагы өзүнчө аталат. Андан тышкары бул сезүү органдарынын бири ортоңку кулакта 3 уктургуч сөөгү бар. Булардын кулактары угуу органы 3-кө бөлүнөт. Кайсы бир сүт эмүүчүлөрдүн сырткы, ортоңку жана ички болуп, ошондуктан булардын ортоңку кулагында 3 уктургуч сөөктөрү бар. Ал эми ички органдарында буларда ички органдарын 2-ге бөлүп тура турган диафрагма же болбосо боор эти бар. Буга чейинки биз өтүп келген бул жаныбарлар, ошол жаныбарларда муну кездештирген эмес биз. Ошондуктан бул дагы негизги өзгөчөлүгү болуп саналат. Кайра кайталап коеюн. Ички органдары 2-ге бөлүп туруучу боор эти же диафрагмасы бар. Ал эми дем алуу органдарынын негизгиси болгон өпкөдө альвеолардык көптөгөн баштыкчалары, альвеолдору көп санда. Баш сөөгү умурткасынын эң биринчи баш сөөккө жакын жайгашкан умурткага умуртканын 2 дүңгүлү менен ашташат. Ошондуктан булардын башы кыймылдуу. Эми балдар, ушул жогоруда биз сүт эмүүчүлөрдүн негизги өзгөчөлүктөрүн карап өттүк. Бул өзгөчөлүктөр өтө эле көп экен. Себеп дегенде мунун себеби болуп ушул булар эң жогорку түзүлүштөгү жаныбарлар болгондугуна байланыштуу мына ушундай көптөгөн өзгөчөлүктөргө ээ экен. Ал эми азыркы учурда ушул сүт эмүүчүлөрдүн сырткы түзүлүшүнө көңүл буруп алалы. Демек сүт эмүүчүлөрдүн сырткы түзүлүшү башка жаныбарлардай эле булардыкы денеси 3-кө бөлүнөт. Башы, тулку бою жана буттары. Ушул органдарындагы бөлүмдөрүндөгү органдарга көңүл буруп карайлы. Демек бул башы, андан тышкары моюну, андан кийин куйругу, алдыңкы буттары, арткы буттары жана тулку бою. Мына ошентип бул сүт эмүүчүлөрдүн сырткы түзүлүшү ушундай түзүлүштөн турат. Ал эми балдар, ушул сүт эмүүчүлөрдүн адамдын жашоосунда абдан чоң мааниси бар. Практикалык, экономикалык мааниси өтө чоң. Мисалы, ошолордун арасынан ошол сүт эмүүчүлөрдүн сүтүнө көңүл буруп карайлыкчы. Мисалы, уйдун сүтү бизге өтө белгилүү. Ошондуктан бул уйдун сүтүнөн быштак, айран, сүт, сыр жана башка азык заттарды биз пайдаланабыз. Ошол азык заттар адамдын ден соолугун чыңдоочу катары эсептелет. Ал эми эчкинин сүтү адамдын аял затынын эненин сүтү менен барабар.
себеп дегенде ал жерде белоктор ошол эненин сүтүнүн белогуна жакындашып кетет. Эки эсе көп витаминдер бар жана баалуу белоктор бар. Ошондуктан кайсы бир учурларда биз азыркы учурда эчкинин сүтүн пайдаланбай келебиз, бирок көрсө эчкинин сүтүндө ушундай баалуу заттар бар экен. Муну дагы билип алсаңар болот. Ал эми акыркы жылдары ушул Кыргызстанда жылкынын сүтү же болбосо кымызы өтө актуалдуу болуп келет. Ошондуктан бул жылкынын сүтү, кымызы адамдын ден соолугуна, айрыкча дем алуу органдарына, иммунитетти жогорулатууда чоң мааниге ээ болуп келет. Ошондуктан бул дары катары диетикалык суусундук болуп саналат. Муну биз акыркы учурда пайдаланып келебиз. Бул туура. Мындан ары дагы пайдаланууга биз зарыл болуп келебиз. Ал эми азыркы учурда ушул мен силерге үй тапшырма бергим келип атат. Бул үй тапшырма практикалык иш түрүндө берилет балдар. Убактыңар болот болуш керек. Азыр ушул экранда карап отурганда ручка тетрадыңарды алып ушул практикалык иштин формасын дептерге көчүрүп алсаңар. Бул практикалык иштин темасы ушул сүт эмүүчүлөр менен канаттуулардын скелетин Вен диаграммасы менен салыштыруу. Вен диаграммасы экранда турат. Ошол эки тегерекче, ошол эки тегерекчеге биринчи тегерекчеде канаттуунун скелети, экинчи тегерекчеде иттин скелети берилген. Ал эми ошол Вендин диаграммасынын ортоңку бөлүгүнө ошол экөөнүн окшош скелетиндеги окшош сүйөктөрдү жазсаңар болот. Ошондуктан аны биз же болбосо силер китепти пайдаланып ушул практикалык иште аткарып койсоңор деп мен суранам. Ошол үй тапшырманын дагы бир түрүн силерге дагы сунуштагым келип жатат. Бул дагы практикалык иш. Эгерде жанагы Вендин диаграммасын толтуруп дагы кандайдыр бир деңгээлде ушул сүт эмүүчүлөрдүн скелетинин бөлүмдөрү боюнча дагы толтуруп койсоңор болот. Ал болсо төмөндөгүдөй таблица формасында берилет. Биринчи скелеттин белгилери. Демек бул биринчи ошол белгилерине көптөгөн белгилерди биз жазып алабыз. Биринчи баш скелетиндеги сүйөктөр. Экинчи көөдөн же болбосо тулку бой скелетиндеги сүйөктөр. Омурткаларынын саны, кабыргаларынын саны жана бут скелетиндеги сүйөктөр. Ошондо канаттуу бул көгүчкөндү мисалында, сүт эмүүчүдө итти мисалында ошол берилген скелеттин белгилеринин тушуна керектүү ошол скелеттин скелетке кирген сүйөктөрдү жазып туруп, анан толтурсаңар өзүңөргө эле белгилүү болот. Демек канаттууда бул сүйөктөр бар экен, сүйөктөр, ал сүйөктөр ошол эле учурда сүт эмүүчүдө же болбосо иттин скелетинде жок экен. Ошол эле учурда иттин скелетинин кайсы бир скелетинде кайсы бир сүйөктөр ашыкча же болбосо өзүнүн тиричилигине байланыштуу өзгөчөсү бар экендигин аныктап, ал ошол өзгөчөлүктөрдү кызыл маркер менен белгилеп койсоңор болот балдар. Андан тышкары дагы бир үйгө тапшырманы бергим келип турат балдар. Биз жана жогоруда айтып кетпедикпи, адам баласы дагы бул сүт эмүүчүлөр классына кирген түр. Ошондуктан силер үйдөн сүт тиштер, туруктуу тиштер деген боюнча маалыматты таап, ошол маалыматтарды өзүңөр жазып, ошол тиштердин маанисин аныктап жана ошол тиштердин формаларынын сүрөтүн тартып койсоңор дагы болот. Анан дагы бир силерге сунуш, ушул жогорудагы тапшырмаларды аткарууда же болбосо кызыктуу материалдарды билгибиз келет десеңер, ушул сүт эмүүчүлөр боюнча интернет сайттарында Билим Булагы деген сайт бар. Ошол Билим Булагы сайтында жаныбарлар баракчасы бар.
ошо жаныбарлар баракчасын ачсаңыздар, ошо жерде хордалуулардын тери жабуулары, таянгыч кыймылдаткыч системасы деген инфографикалар бар. Ошол инфографикаларды дагы карап, ошолорду окуп, көрүп алсаңар дагы болот, балдар. Балдар, биздин бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты. Үйгө берилген тапшырманы аткарып, отуруңуздар, кийинки сабакка чейин сак саламатта болуңуздар.